Бүгүн 29-июнь, Кара Суу базарында малина, кулпунай, ежевика канча сом болуп атат, келгиле, чогуу көрөбүз. Базарга түштүм. Мындан бери түшө элек элем, атайын силер үчүн дагы тартып коеюн деп атамын. Видео пайдалуу болсо, лайк басып, каналды колдой кетсеңиздер болот. Аркылуу жактан колдосо болот. Колдоонун түрү көп: акчалай, лайк, комментарий, репост болуп. Малина канча болуп атат, эже? 200. Арзандап калыптыр го. Бүгүн 220 эле, 200гө койдук өзүбүз. Өзүңүзбү? Азыр койдук 200. Малинага 200 болуп атат экен. Мындай байы эч качан малина чыккандан бери боло элек эле. Келип срочно алсаңар болот экен. Булчу, бунусу канча болду? Аз, көп количествода экен. Аз болсо 250ге чейин чыгып кетип атат. Эмне, өзүңөр эми кайнатып коюп койдуңарбы, эже? 250 сом. 250дөн даяр, даярдабам коюшуптур. Келип алып эле морозилкага салсаңар болот экен. Убактысы жоктор. Жүзүмдөрдү эми сурап атышат да, канчадан мунусу? Мыналар 200 сом. 200. Актары, дамский пальчик 200. 200. 200. Мына да 200, 200дөн экен. Баардыгы 200. Кыргызстанда жүзүм канчадан болуп атат деп бирөөнүн комментарийсин жаздым эле, окудум эле. 150 экен бул шабдолу. Вообще жазып коюптур, 80 сом. Мыналар. Бул жагы 100 сом, алма болсо 100 сом экен. Мынакей. Малина канча экен? 200. 200дөн болуп атыптыр бүгүн. Алсаңар болот экен. Карагыла. Малина. Бул жактан нандарды сатат. Майда манты. Шашлыктын жакшы жери 120 болуп калды. Шашлыктар да көтөрүлдү. 80 түштү. Шашпай калган, тартканга убакыт жок. Мынтип эле жолду тартып кете берейин. Жолду эле, базарды көргөн алыста жүргөндөр үчүн кызыктыр. Негизи мынтип тартканга эч ким деле акча төлөбөйт. YouTube за копейка төлөйт, 1 сом, 2 сом, элестеткиле. Ушундай жакшы просмотр болсо, 5 сом, 10 сом төлөйт. YouTube төлөп берет дешиңер мүмкүн, бирок кыргызча контентке аз төлөйт. О, анжирлар. Анжирлар канча болуп кетти? 100гө. Беште. Майдасы түгөдүбү? Жокпу майдасы? Же алып келбедиңизби? Жок, багында вареньяга. Унакасы енді алып келеміз. Бүгүн алып келдим. Майдасынан алып варенье жасаш керек эле. Малина чындыгында арзан экен, алып кетип кайнатыш керек экен. Өзүм ушунча күндө базардамын, малинаны тартам, алып барып кайната элекмин. Ана мына деп эле колум бошобойт. 1 килограмм 130 дейт. Бул жака кетишим керек экен. Мен азыр канцтовар саламын, жүзүмгө мешок саламын. Менден канцтоварлардын түрлөрүн, сумкаларды заказ берсеңер болот.